Ассалому алейкум, Кадам Жай Медиа Ютуб каналынын катталуучулары! Бүгүн биз мынакей, Аллах буйруп, Кызыл Кыя унаа базарына келип олтурабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Бир гана Ютуб менен чектелбей, Фейсбук, Телеграм группалардан дагы биз жарыяга чыгарып, сиздерге тез кардар таап бергенге аракет кылабыз. Ошондой эле биздин видеолорго, урматтуу көрүүчүлөр, лайк басканды унутпаңыздар. Сиздер лайк бассаңыздар болгону, биздин видеолорду көп адам көрүшүнө себепчи болосуздар. Ушул унаа Chevrolet Epica үлгүсүндөгү корейский. Жылы канча? 2011-жылы чыгарылган, сатылат экен. Баасын канча дейсиз? Болушу 370. Болушу 370 000 сом экен. 2011-жылы чыгарылган, мынакей. Механика, бензин. Коробка механика, бензин, объему эки. Аркасында прицеп улай турган да бар экен. А эң жакшы, азыр сиздерге эми ички салонун тартып көргөзүп кетебиз. Бисмилля рахмани рахим деп, мынакей, ички салондору дагы жакшы көрүнүштө экен. Состояние зыңк. Мынакей, Кызыл дагы көп келет мындай жаңы иномарка унаалар, просто биз тартпай калабыз да, элдин чөнтөгүндө акчасына карап. Урматтуу көрүүчүлөр, ошондуктан сиздер ойлоп албаңыздар, Кызыл Кыяда жалаң эле Тико, Матиздер чыгабы деп. Мынакей, машиналердин короздору да чыгат. Телефон номери айтып коюң. 1 менен 0771 30 35 08. 30 35 08 номериге чалыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Эми бул кимиңиздерге буйруганын бир гана Аллах билет. Эгер сиздерди кай бириңиздерге буйруган болсо, алып айдаңыздар. Өтө жакшы унаа экен мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, биз эми мынакей ВАЗ 2107, российский Жигули 07нин алдыга келип отурабыз. ВАЗ 2107. Күзгүлөрү да жылтырак жылтырак күзгүлөр коюлуптур. Анкетаны көргөзөбүз. 98 экен чыгарылган жылы, 65 000 сом. Телефон номер мынакей, сиздер көргөндөй. Чалып, кызыгып, 07ге кызыккандар болсо, алыңыздар. Орто состояние экен. Ички көрүнүшүн да көргөзүп кетебиз. Акчасын да жазып коюп, эң туура кылыптыр. Ээси жок болсо дагы, бизге окшогон жарыячылар тартып, унчукпай кете берет экен деп. Ичиндеги буюмдарга тийбейбиз. Бирөөнүн буюму буйрубайт дегендей. Урматтуу көрүүчүлөр, биз эми мынакей Nexia 1 үлгүсүндөгү унаанын алдыга келдик. Жылы 2004 экен. Баасы 130 000 сом, кеми бар. Мынакей. Объем 1.5. Көрүнүшү да жакшы, дөңгөлөктөрү титан экен. Айлантырып көргөзөбүз, айлантырып аркасынан мынакей прицеп улап койсо дагы болот экен. Жакшы, жакшы, жакшы. Телефон номери айтып кой, дос. Эмбе? Сага чалышат да, анан мага чалышат да, болбосо. Номер жок да. Номер жокпу? Азыр мына байкеники да. Ушунукубу? Ошо сатат. Мына Opel'дики, а? Онда ушул номер көргөзүп койсок болобу? Демек, урматтуу көрүүчүлөр, бул инибиз айтышка караганда, ушул жок, Opel эмес экен, Шкоданын ээсинин машинасы экен бул Nexia'дагы. Мынакей, бул жерде 0779 50 93 93, 0501 60 088 00 номериге чалсаңыздар, мына 2003-жылы чыккан Opel Astra. Мен башым катырып койдум, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жака Шкоданын эмблемасын коюптур дагы. Өзү Opel эле машина экен. Ушул номерге чалсаңыздар, ушул Nexia'нын дагы ээсиге байланышка чыга аласыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей биз эми ВАЗ 2107, 2011-жылы чыгарылган кара түстөгү унаанын алдыга келдик. Россия. Телефон номерди сиздерге көргөзөбүз. 221 менен 81 89 89 номериге чаласыздар. Посмотрим экен вариант. Демек, мүмкүнчүлүгү бар экен. Чалып байланышасыздар. 150 000 кеми бар дейт. 150 000 кеми бар. 2011 мына. Баллондорун да карартып келгениге караганда, ээси унаага жакшы караган адам окшойт. Мынакей, биз азыр Ички салондорду көргөзүп кетебиз. Бисмилла рахмани рахим деп. 106 956 пробег жүргөн. Ички салондору, магнитофондор бүт баары бар экен. Ушул номерлерге кайрылыңыздар. Чоң рахмат. Мынакей. Ушунун эле жанында Дамас, мынакей, Деу Дамас. Идеальный 2002. Идеальный, 2002 жылы чыгарылган экен. Телефон номерлер 74 менен, мынакей, ушул номерлерге чаласыздар. Акчасы канча? 150 миң. Акчасы 150 миң сом экен, мынакей. 2002 жылы чыгарылган. Дамаз, Дамаз, Дамаз деп, Дамазга кызыккандар үчүн. Мына. Дамазга кызыккандар. Мына салондар ham көрсө мына. Мынакей, салондор. Кожа. Ички көрүнүшү дагы жакшы экен. Ошо көргөзүлгөн номерлерге чаласыздар. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, биз дагы уланта беребиз. Биз дагы эле уланта беребиз, урматтуу көрүүчүлөр. Ушунун эле жанында мынакей Ланос үлгүсүндөгү унаа, корейский. Бул дагы сатылыш үчүн базарга алып чыгылган. Объем 1.5, 97 жылы чыгарылган. Ушул номерлерге чаласыздар. Баасы канча? Акчасы канча экен? 110 миң сом экен, мынакей. Айтылышы 110 миң сом экен. Пробег 329 152 экен. Мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин видеолорду көрүп, сиздерден суранарыбыз сөзсүз лайк басканды унутпаңыздар. Анткени биздин видеону көп адам көргөнгө сиздер себепчи болосуздар жана чоң жардам кылган болосуздар, бизге дем болот. Өзүңүздөрдүн жакшы ой пикириңиздерди комментарийге калтырсаңыздар, биз дагы жакшы-жакшы чыгарылыштарды чыгарабыз. Ушул эле жанында дагы Ланос үлгүсүндөгү унаа турат. Ассаламу алейкум. Сиздикиби бул? Канча акчасы экен? 130 миң экен акчасы. Жылы канча? 97 жылы чыгарылган, ошол эле Ланос экөө окшош экен. Окей. Ак түстөгү. Ака, телефон номер айтып коесузбу? 76 менен. 0776 75 90 26. 75 90 26 номерге чаласыздар 76 менен. 130 миң. Көрүнүшү жакшы, идеальный состоянияда экен. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, Matiz 2 жашыл түстөгү унаанын алдына келдик. Объем 1, 1 объем. 1 объемдуу Матиздер негизи аз. Ошондуктан ушуну таап издеп келип, тартып сиздерге көргөзгүбүз келди. Мынакей, объем 1 деп турат. Matiz 2 механика, ушул номерлерге чаласыздар. 2007 жылы чыгарылган. Акчасы канча экен? Акчасы 150 кам бар. 150 миң сом кеми бар экен. Мына ошол номерлерге чаласыздар. Ички көрүнүшү мынакей. Аркаңы капоттон да көргөзүп коеюн. Ички көрүнүшүнү мынакей. Ушуга чалыңыздар. Ушул эле жанында, урматтуу көрүүчүлөр, кызыл түстөгү Matiz 2 үлгүсүндөгү унаа, корейский. Женский да айт. Объем 08. Айырмасы жок, ака. Жакшы жүрсө болду да. Ушул номерлерге чаласыздар. Ушул номерлерге чаласыздар. Эгер турмушка чыкпаган бойдок кыздар алам десе, дагы арзандатып берем дейт ээси. Аял кишилерге дагы дагы арзан кылып берем дейт. Кана телефонго чалып көрөсүздөр, апалар, эжелер, эгер чындап ошо сөзүндө турабы экен ээси же жокпу, билебиз. Мынакей. Ички көрүнүшү жакшы. Телефон номерлерди сиздерге дагы бир көргөзүп кетебиз. 2005 жылы чыгарылган, ушул номерлерге чалыңыздар. Булчу, көк кимдики? Биздики. Тартайлыбы? Ушул эле жанында, мынакей, көк түстөгү Матиз. Каяктыкы бул? Корея? Кореябы, каяк? Прибалтика, Европа. Прибалтика экен. Вариант жок дейт. Телефон номерге чаласыздар. 2003 жылы чыгарылган. Өзүңүзгө болсо эгасиге айтың. Өзү Матиз эки болду. Акчасы канча, ака? 40 кам бар. 140 000 сом кеми бар экен. 140 000 сом кеми бар. Жоксо эгасиге айтың. Yo'q.